Bugün bisiklette menen 429'da testten avari болгон жерде 5 тез жардам кызматы 1 ооруларды алып келди. Бизге барды ол 5 ооруга айрылган. Алардын 3-үсү жаткырылып, 2-үсүнө амбулаторлук жардам көрсөтүлдү. 3-үсүнүн 2-үсү жандандыруу бөлүмүнө жаткырылды. Абалдары оор, бирөөсү күйүк бөлүмүнө жаткырылды. Реанимация жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган оорулардын денесинин бирөөсүнүн 90% күйгөн. Экинчинике 80% күйгөн. Анан бизде жана верхний дыхательный пути деген бар. Дем алуу жолдору да күйгөн да. Ошон үчүн акыбалы оор болуп эсептелип атат. Азыркы убакта шоктон чыгаруу аракети жүргүзүлүүдө. Бары дарыдармектер бар. Дарылан улантылууда. Бөлүмгө жаткырылган, күйүк бөлүмүнө жаткырылган оорунун акыбалы средний степень тяжести деп коет, ал туруктуу. Ага дагы жанагындай перевязка жасалып, антибиотик дарыдармектер сайылып, дарыланып атат. Эки оорулуу амбулаторлук жардам көрсөтүлдү. Бирөөсү отравление угарным газом деген диагноз менен келген, анын акыбалы туруктуу. Биздин токсиколог адистер көрүп, амбулаторияга чыгарды. Экинчиси жыгырган экен, эти жанчылган, ушиб коленного сустава, ушиблена рана голени деген диагноз менен айтылган. Анын дагы обработкасы садина кылып, амбулаторлук жардам көрсөтүп чыгарды. Үйүнө жөнөтүлдү. Жана абалы оорулар эси үчүн дагы өзү. Оор абалдагы эки оорулуу бизде медицина сопорозный состояние деген эме болот, заторможенность болот да. Ошондой акыбалда азыркы убакта. Эсине келип кайра жоготуп. Эсине келип кайра жоготуп. Бирок суроолорго жооп берип атат. Бирөөсүнүкү 33, бирөөсүнүкү 23. Дарыдармектер жетиштүүбү? Дарыдармектер жетиштүү. Бардык болгон биздин запастардан дарыдармектерди берип атабыз. Азыр биздин министр дагы айтып кетти, болгон жардамды көрсөтөт. Тест тараптан дагы өзүнүн НЗ-дагы запастарына жардам берип атат. Бизде азыр дарыдармек менен полностью камсыздандырылган.